Кечээ күнү Алмазбек Атамбаев дагы бир жолу, эми дагы бир жолу каратып эле айтып атат да, 7 апрель дейт, уурдалат дейт да. Эми биз билебиз да, 7 апрель уурдалган. Биз ошону бир 2-3 жылдан кийин эле айтып баштадыкпы? Ошондо эле сөз эркиндиги кысылып баштаганда, ошондо эле жыйналыш эркиндиги. Мына ошондо эле бул жерде ушул аянттан чогултулбай тетигил баягы Максим Горькийге айдап, ошондо эле жанагы 1 май райондук соту жанагына мораторийларды мыйзамсыз конституцияга каршы келип чектөөлөрдү так ошол эле Бакиевдердин кудум ошол копиясын жасап атканда Алмазбек Шаршенович каякта эле? Азыр эмнеси көрүнүп атат ага? Азыр ушул келип атпайбы? Керек болсо мына азыр митингдер ээн эркин өтүп атат. Ушул Атамбаевдин жылдары менен салыштырмалуу. Анан азыр айтат да, ушул азыр дейт 7 апрель уурдалат дейт. Потом ушул Максим Бакиевдин тегерегиндеги жүргөн кишилердин баардыгына Алмазбек Атамбаев бийликти тапшырбады беле? Ошолордун тегерегин жүргөн баардыгына ошолорду чимкирик кылып өзү жогорку кеңешке алып барбады беле? Ошондо эле биз айтып жүрсө элек го, Алмазбек Шаршенович, сиз тегерегиңизде кимдерди чогултуп алгансыз? Эртең бир сүгүнү Бакиевди саткан кишилер сизди 10 эсе спокойно сатат да, үстүңүздөн барып тепселейт деп биз айтпадык белек. Аягында бирөөсү да келбейт деп биз айтпадык белек. Анан эмне жаңылык кылып атат? Анан бирок бунун баардыгы эле боло турган иш болчу, биз муну мурун эле көргөнбүз, мурун эле билгенбиз, бирок мен эч качан ушул Алмазбек Атамбаев туруп-туруп анан кайра эле толугу менен биз же бизди жинди көрөбүз же кандай толугу менен өзү күнөөсү жок баягыдай өзү значит 7 апрелдин баардыгын ушунчалык так аткарган анан азыр эле ал 7 апрель бүгүн мына бузулуп баштаганда айтып атат да эми мунун баардыгы албетте ар дайым эле өзүбүз таң калабыз мына баягында айтат жогорку кеңештин депутаттарын баардыгын коркутуп койду дейт да эми азыркы парламентте менин оюмча азыркы парламентте Атамбаевдин парламенти менен салыштырмалуу сөз эркиндиги да саясий эркиндик дагы мындай бир 10 эсе көбүрөөк эми биз каалагандай ойдогудай болбой атат бирок Атамбаевдин заманы менен дагы ээн эркин азыр бизде корккон жери жок так ушул Атамбаев Акаев мынча жогорку кеңештин депутаттарын камаган эмес Бакиев мынча жогорку кеңештин депутаттарына иштерди козгоп камаган эмес эми Алмазбек Атамбаевдин жогорку кеңешинде булардын бир 90 депутатына кылмыш иштери ачылган болчу мунун баардыгы биз үчүн мындай мына биз унута элекпиз дагы азыр деле ошолдун баарын тизмелерди жарыяласак болот да эми бул сөздөрдү биз уланта берсек көп бирок мен ушул албетте мен эле гана эмес жалпы коомчулугубуз деле ушул мына биздин саясатыбызда ушул мына жакында Роза Исаковна дагы туура таамай айтты биз баардыгыбыз эле ушул Атамбаевдин эле калпы менен Атамбаевдин эле сөзү менен Атамбаевди Атамбаев деп эле сүйлөп жатып калгандай сезилип атат да бул тилекке каршы биздин азыркы президентибиз өтө мындай буга же көңүл бурбай атабы же эл менен коомдук пикир менен иштебей атабы же кандайдыр бир өзүнүн кандайдыр бир деңгээлинен төмөн баягы анын деңгээлине түшпөйм деп атабы албетте бирок ушул жерде биздин саясий жетекчиликтин кандайдыр бир ушундай бир орду бош болуп сезилип атат да ошондуктан албетте бул жерде биз Өмүрбек Чиркеш Текебаевди Өмүрбек Чиркеш Текебаевдин орду кадимкидей орду толгус болуп турат ал киши айта турчу сөздү ал киши айта турган ойду көрсөтө турчу жолду азыр мына анын ордуна эч ким келген жок ошондуктан мен терең ишенем бул киши албетте жакынкы мына аз эле күн калды буюрса акыйкаттык орноп бошондукка эркиндикке чыгат ал сот андай башка чечимди башка өкүмдү чыгара албайт андай өкүм чыгара турган болсо элибиз түшүнбөйт муну кабыл албайт болду 2 жыл отуруп чыкты жетиштүү мына бизде элди мындай кишини өлтүргөндөр же отурушпайт же бир айдан кийин чыгып кетип атышат эми килейген саясий биздин тарыхый фигура элибиз таянар Өмүрбек Текебаев эркиндикке жөн эле гана чыкпастан бирок жогорку кеңешке кайтып келиши керек жогорку кеңешке кайтып келиши керек эми жогорку кеңешке кайтып келе албаса дагы бирок ушул кишинин биздин мындайдыр бир кандайдыр бир эмесине биз азыр суусап турабыз элибиз сагынды элибиз ушундай кеп Атамбаевде эмес эми кеп эле Атамбаев Атамбаевде эмес бирок биз алдыга кандайдыр бир жылабыз десек бизге азыркы учурда
мамлекеттик жетекчилигибиз бар, бирок бир саясий бир саясий бир багытты көрсөтө турчу, анан температураны бир аныктай турчу бир күч жетишпей турат.